Салам радиосында жаңылықтар. Саламатсыз бардақты оқырман жана көрүнчү эфирге жаңылықтар чыгарылышы аны мен Жасмина Сайдманова таныштырам. Кызылкаяда телефон урулукка шектелген жаран кармалды. Баткендин Кызылкая шаарындагы борбордук Таштемиражи базарында 22 май күнү эки жаран кол сумкаларынан Xiaomi Redmi Note 9, iPhone 13 Pro Max телефондорун белгисиз жарандар тарабынан уурдатып, бирине 10,000 сомдук, ал эми экинчи арызданууга 65,000 сомдук зыян болгонун билдирип, эки арыз менен кайрылат. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Кылмышкер Нокат районунун 43 жаштагы тургуну экени аныкталып, Кызылкая шаарындагы базарлардан кармалды. Бул факты Жазык кодексинин урулук беренесинин негизинде катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Кармалган жаран убактылуу кармоо жайына киргизилип, учурда тергөө иштери уланууда. Баткенде бир жумада 983 жол эрежесин бузуу фактысы катталды. Баткенде 20 майдан 26 майга чейин 983 жол эрежелерин бузуу фактысы катталды. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздук камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка таянсак, тийиштүү документтери жок транспорт каражаттарын башкаруу 23, масалында автотранспорт каражаттарын башкаруу 22, белгиленген ылдамдыктан ашуу 166, мыйзамсыз терезелерин караңгылатып алган 4, башка жол эрежелерин бузуу фактылары 768. Ал эми ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн 68 автоунаа убактылуу токтотуучу айып коруу жайына токтотулган. Кадамжайда аткезчилик жол менен 39 дана метан газ баллондору аныкталды. Байкоочулар Баткен облусунун Кадамжай районунда кыргыз жарандарынын башкаруусундагы Mercedes-Benz 814 үлгүсүндөгү унааны кармашкан. Унааны текшерүүдө Кытайдан чыгарылган эч кандай жүк коштоочу документтери жок, салмагы 3198 килограмм түзгөн 39 дана колдонулган метан газ баллондору аныкталган. Кармалган товардын орточо базар баасы 135500 сомду түзгөн. Ошондой эле Кадамжайда кыргыз жаранын башкаруусундагы Hyundai Porter үлгүсүндөгү эч кандай документтери жок, Өзбекстандан чыгарылган бир даана салмагы 930 килограммды түзгөн таяк ийүүчү станок табылган. Чогултулган материалдар Баткен облусунун прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Кыргызстан менен Тажикстандын мамилесине 20 жыл. Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровго эки өлкөнүн ортосундагы коңшулаштык жана өнөктөштүк мамилелер жөнүндө келишимге кол коюлгандыгынын 20 жылдыгына куттуктоо телеграммасын жөнөттү. Маалыматка таянсак, бул документ мамлекеттүүлүктүн жаңы шарттарында эки өлкө ортосундагы мамилелерди укуктук негиздерин бекемдегенин, келишимдин жоболорун иш жүзүндө ашыруу, мындан ары да конструктивдүүлүк, достук мамилелер, ынак коңшулаштык, өз ара урматтоо жана эки жактуу ишеним принциптеринин негизинде бул процессти натыйжалуу илгертүүлөргө кызмат кылары айтылат куттуктоодо. Ошондой эле тажик тараптын эки өлкөнүн ортосундагы мамилелерге мындан ары да биргелешкен аракеттерге кызыктар экендиги да кошумчалады куттуктоо телеграммасында. Күндүн маанилүү чыгарылыштары мына ушулар болду. Кийинки эфирде амандашканча саламатсыз болсун.